Ассаламу алейкум, айымдар жана мырзалар! Биздин «Эки дос» автосалонуна ушундай болгон Subaru B4 автоунаасы келди. Туугандар, чыгарылган жылы 2002 экен. Эки куб, анда спойлер коюлуптур, туугандар. Документ сразу переоформление кылып берет экен. Комплектация Limited дейт го. Мына, көрүңүздөр, туугандар, мондай кооз на дисках. Салон көрсөтөйүн азыр. Салонда таза экен, туугандар. Евополик салыптыр, электропакет. Мына подстаканниктер менен даже чыгат экен, туугандар, полный. Мындай красивый чехолдор кийилиптир. Антиблик тонировкасы экен, караңыздарчы. Ички салон көрүңүздөр, мынакей электропакет, электросиденье окшойт даже, туугандар, мынакей иштейт экен полный. Коробкасы автомат, коробка теппейт экен, туугандар. Коробка мотордон айып жок экен, машина өзү өтө жакшы экен. Мына, биздин автосалон «Эки дос» болот, келип көрсөңөр болот. Баасы канча? Баасы 360 000 экен, туугандар. Бул айтылыш баасы, бир аз торг болот, келе бериңиздер.